Салам алейкум, достор! Футбол боюнча дүйнөнүн чемпиону азыр ким? Албетте, Франция курама командасы. Ошол Франция курама командасы менен Кыргызстан курама командасы футбол ойносо, кандай болмок? Элестетүү оор, албетте. Балким, келечекте, кудай буюрса дейбиз. А бирок ушул эки өлкөнүн, Франция менен Кыргызстандын көк бөрү боюнча курамаларынын беттешин элестете аласыңарбы? Бул деле оор. Бирок, урматтуу туугандар, жакында бүткүл дүйнөлүк үчүнчү көчмөндөр оюндарында Франция курама командасынын келишин күтүп атабыз көк бөрү боюнча. Дал ушул жерде Кыргызстан курама командасы, между гана прочим, дүйнөнүн чемпиондору Франция курама командасын кабыл алмакчы. Кызыктуу таймаш болот. Ушундай кызыктуу фактыларды уккуңуз келсе, анда алдыдагы баракчага өтүңүз ушул. Tiki tiki da, tiki tiki da, tiki tiki da, tiki tiki da, tiki tiki da. Elle a le regard qui tue, Kita. Cheveux longs comme Nikita. Si elle me quitte pas, je la quitte pas.